Tinsin bayki. Yaxshilar o'zodak. Ha, safar bayki ekan, safar bayki. Boshlandik. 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 Тергөө органдары тарабынан Бешекеев Айке менен Тажибек кызы Махабатка шектүү катары токтом толтурулуп, азыр ИВС ГУУДуга камалчат шектүү катары. Эми камалгандан тартып 48 сааттын ичинде баш коргоо чарасы көрүлүш керек. Сотто каралат ал. Эртең же бүрсү күнү 48 сааттын ичинде. Кайсы кылмыш иш экен ошол? Азырынча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 278-чи биринесинин 3-чү бөлүм менен массалык башалмандыкка чакыруу деген бирине коюлуп атат азырынча. Анан эртең баягы баш коргоо чарасына барганда ал жерде дагы баягы билбейбиз кандай эме болот, ошол статья калабы же өзгөрөбү, ошону билинет да. Коюлган айып боюнча эмне деп айтылып койсоңуз? Коюлган айыптар боюнча мойнуна алыш элек калган. Башалмандыкка чакыруу жок да. Башка кармалгандардын иши боюнча? Кармалда башка башкалардын иши боюнча жок, азыр каралып атышат, азыр токтом толтурулуп адвокаттар биринчи ушул Тажибек кызы Махабат менен Бешекеев Айкенин эмеси азыр камоо деп токтом чыкты, болду азыр токтом чыкты. Шектүү катары кармалды. Видео чыгарган материалдар боюнча эч кандай маалыматым жок. Алар канча саат сурак беришти? Бүгүн эми биз келгенде 1:30 келдикпи, биз 2 жакын келдик бул жерде. Ортосунда тыныгуулар болуп жатты, тыныгуу болуп ошолдон бери сурак бердик ошол. Бул жакта азыр машиналар чыгып атат, балким ушул машинада Махабат Тажибаева менен Айке Бешекеева да болушу мүмкүн деген божомолдор болуп атат, бирок азырынча так маалыматыбыз жок, ошондуктан күтүп атабыз. Сиздин аты жөнүңүз ким? Молдакулов Такен, адвокат Бузумов Жодарын. Бузумов 48 саат камалды. Ал айыптоо боюнча эмне деп атат өзү Бузумов? Бузумовго бул ишке эч кандай тиешеси жок да, эч абсолютно тиешеси жок. Бул жерде эми жаңы жылга чейин иш козголгон экен Темирлаев боюнча. Темирлаевди мурда иштеп кеткен журналист катары айып тагылып атат, но азырынча шектүү катары кетип атат, поэтому. А өзү эмне деп атат? Жана иш кандай тиешеси жок, иштебегенине жарым жыл болду уже. Жарым жылдан бери иштебейт. Эч кандай бул действительно андай материалдарга аралашкан эмес экен, чакырыктарды эч кандай аралашкан эмес, тиешеси жок бул ишке. Жогоруда адвокат Улан Сейитбеков Махабат Тажибек кызы менен Айке Бешекеева 48 саатка камалганын айтып өттү. Андан сырткары Жоудар Бузумовдун дагы адвокаты ал дагы 48 саатка камалганын айтты. Адвокаттар ушул кармалгандар шектүү катары өтүп жатканын жана массалык башаламдыктарга чакыруу беренесин алканда козголгон кылмыш ишинин негизинде ушул шектүү өтүп жатканын айтып, кармалгандардын баш коргоо чарасы 48 сааттын ичинде сотто каралат. Жана ошондой эле адвокаттар кармалгандар күнөөнү ошол коюлган айыпты мойнуна алган жок, кылмыш иши негизсиз козголгон деп айтып жатат деп жогоруда белгилешти. Жаңы эле Тыныстан менен сүйлөштүңүз, анын жагдайы кандай экен? Тыныстан ушул жана козголгон кылмыш иши боюнча 48 саатка кармалганын билдирди. Өзүнүн маанайы жакшы, эч кандай күнөөсү жок экенин айтып атат. Анан негизи Тыныстан баягы журналистиканын эл аралык стандарттарын сактаган журналист да. Анан муну башаламандык уюштурууга айыптагандын өзү бир күлкүлүү нерсе да. Бул эч бир мындай даже мындай майда жандыкка зыяны жок бала десек болот. Анан эми ушундай жапжаш балдарды мындай оор берене менен айыптап атканын өзү абсурд. Негизи Тыныстан поликлиникада иштеп атканда канча болду, ошондо айтып кетсеңиз, анткени бул жакта Темиров Лайфтын кызматкерлери кармалып атпайбы негизиненчи? Негизинен Темиров Лайфтын командасы менен байланышы кандайдыр бир учурда иштешкендер, байланышы барлар кармалды окшойт мындай логикага салып карасак. Бирок Тыныстан 2 жылга чукулдап калды. Политклиника медиасынын журналисти Темиров Лайфтын командасы менен эч кандай байланышы жок азыр.
Ошон үчүн түшүнүп атасызбы эмне кармалган? Азырынча мисалы кылмыш иши козголду деп айтып атышат, бирок эмнеге негизделип кармалып аткандагы, калайша адвокаттар дагы билбей атпайбы? Балким кайсы бир публикациябы же булар кайсы бир жактан чакырык жасаганбы десең, жооп бере алышпайт да. Азыр эч кандай маалымат жок ал боюнча деп элечи. Ошол. Сөй дегенде болгону өздөрүнө жанагы экспертиза, лингвистикалык экспертизана таянышып атат. Бирок лингвистикалык экспертизаны бизге көрсөткөн да жок. Тергөө бир 18'den aşık, adaşpasam 18'den aşık tergöçlör tobu menen tergö amалдары жүрүп атат. Ошол боюнча азыр биз өз үстүн ар бир эсептеген каталарын тергөө. Бүгүн көрбөй калдым. Тыныстан! Тыныстан, барбы тыныстан? Тыныстан! Тыныстан, байке! Тыныстан, байке! Жакшы эле жоодор. А, Сапар байке экен, Сапар байке. Ой, Сапар, жакшы эле бар. Сапар байке, жакшысызбы, кандайсыз? Тыныстан байке. Марат начат качып койду. Достор, азыр бул жакта. Тыныстан байке. Боштондук. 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 Boştandık! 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 Tünistan! Жок, башкалар тестик эмес, биякта журналисттерди кармалды. Өзлөрү эмне деп айтып атышат? Эми азыр жалпысынан 11 журналист кармалды, эмне де шектелип жатат. Массалык башаламандыкка ошондой эле бийлик өкүлдөрүнүн мыйзамдуу талаптарына активдүү баш ийбөө деген активдүү баш ийбөөгө чакырыктар деген берене боюнча айтылып жатат. Оор берене, оор кылмыш. Ошондо шектелип кармалды. Эми азыр мындан ары кандай болот көрөбүз. 48 саатка кармалды. Айыпталуучулар өзлөрү эмне деп атышат? Айыпталуучулар негизи аларды көп деле сурашкан жок. Суроолор кыска нуска эле өзүнүн ар бирин ишмердүүлүгү боюнча болду. Коюлган айып боюнча эмне деп атышат? Берене боюнча. Азыр айып коюлган жок эч кимге. Азыр шектүү катары эле өтүп жатышат. Эгер кыска эле суралса, эртеден бери эмне болот анан 14 сааттан бери? Чындыгында бул жерде кээ бирлер таңкы 7'de келишкен экен. Мындай айтканда 14 сааттай өтүп калды. Көп убакыт бул жерде тергөөчүлөрдү күтүү менен эле өттү. Суроолор өзү бир 2-2 жарым саат көп болсо созулду да. Ошондо бир 11 жарым 12 саат жөн эле коридордо 3-чү кабаттан 5-чү кабатка көтөрүлүп кайра түшүп эле өтүп кетти. Сиз жана айтпадыңызбы эми ишмердүүлүгү боюнча суроолор берилди депчи, кылмыш иши боюнча берилген жокпу суроолор? Жок, эми бул жерде кылмыш иши негизи Темиров Лайф жана айт десе деген платформаларга тийиштүү маалыматтардын тегерегинде экен. Ал декабрдын аяк ченинде козголгон иш окшойт, бизге толук маалымат берилген жок. Соответственно мындай болду да, баягы Темиров Лайф менен айт десеге байланыштуу суроолор берилди. Ошондо политклиника медиасынын ишеси болду. Эми мисалы Темиров Лайфта Тыныстан Асбеков мурда иштеген экен. 2 жыл мурда. Сиз качан иштегенсиз, кандай иштегенсиз, ушул сыяктуу суроолор жалпысынан. Аларга карата камакка алуу токтому кабыл алынды жана азыркы учурда мына сизге көрүп отургандай мындан ары тиги ЮГСК алтаракта биздин оюбузча бул сөз эркиндигине басымдык деп эсептейбиз. Себеп дегенде эрттен бери саат 6-7лерден бери үйлөрүндө тинтүү жасалып, андан тышкары ошондон эрттен бери кетирбей суракка алып жаткан байланыштуу биз бул чактоонун алдында Кабаровдун, Орозбековдун жана башка журналисттердин укуктарын текшерем деп эсептейбиз да. Кармаган 11 тең камак алуу чечими чыкты. Жалпы канча экенин билбедик, мен ошол 2 журналисттин чактоочусу болдум. Акбек Кабаров менен ошол акын Орозбеков эмне деп атышат? Алар коюлган ошол козголгон кылмыш иши боюнча эмне деп атышат? Акылбек Орозбеков жана Акбек Кабаровго
Кылмыш жаза кодексиндеги 278-чи бөлүмүндөгү 3-чү бөлүгү призыв массовый беспорядкам деп шек коюлат. Алар ал шек менен макул эмес. Айтында макул эмес. Жогоруда кармалган 11 журналисттин адвокаттары чыгып, алар 48 саатка камакка алынганын айтып өтүштү. 11 кишинин атын атап өтөйүн. Махабат Тажибек кызы, Сапар Акынбеков, Азамат Ишенбеков, Сайпетин Султаналиев, Актылек Капаров, Тынстан Асыпбеков, Максат Тажибек уулу, Жоодар Бузумов, Жумабек Турдалиев, Айке Бешикеева, Акыл Орозбеков. Бул журналисттердин жарымынан көбү Темиров Лайфтын кызматкерлери, ал эми калгандары болсо Темиров Лайфта буга чейин иштеп кеткендер. Сиз медиахапты көрдүңүз. Биз менен акыркы жаңылыктардан кабардар болосуз, андыктан биздин каналга жазылып өтүңүз. Бул берүүнү сиздер үчүн Элира Султанмурат кызы жана Хамидулла Узаков даярдады. Аман туруңуздар.